Саламатсыздарбы? Бүгүнкү сабагыбыз articles, N, A, the. Белгилүү жана белгисиз артиклдары. Белгилүү кайсыл the белгилүү артикл, ал эми белгисиз артиклдерибиз A жана N. A жана N кайсыл учурда колдонулат? Биз A, N'ди кандайдыр бир нерсе жөнүндө сөз кылып жаткан, же бир нерсе, же бир киши жөнүндө сөз кылып жатканыбызда A жана N артиклдерин колдонобуз. A banana, an architect, an apple дегенде an architect бир архитектор, бир банан, бир алма деп бул жерде N жана A колдондук. Ошондой эле биз A жана N'ди киши жөнүндө, бир нерсе жөнүндө, же болбосо бир нерсени сүрөттөп айтканыбызда, мисалы үчүн she is a nice person. Ал жакшы киши. That's an interesting book. Ал кызыктуу китеп деп бир нерсени сынатооч менен мүнөздөп айтканыбызда дагы A, N'ди колдонобуз. Ошондой эле бир кесипти айтып жатканыбызда менин агам dentist десек, же болбосо менин абам dentist. My uncle is a dentist. I want to be an architect десек, кесип жөнүндө сөз кылганыбызда сөзсүз түрдө A, N артиклын колдонобуз. To mean one with fractions and numbers. Мисалы үчүн бөлчөктөрдү айтып атканыбызда, 1.5 бир жарым дегенде 1.5, 100 жүз дегенде, бир жүз дегенде сөзсүз түрдө 100 деп айтабыз. To mean each in measurements. Мисалы үчүн жумасына бир жолу, же болбосо күнүнө 2 жолу дегенде, күнүнө, жумасына дегенде билдиришибиз үчүн a week деп айтабыз. Once a week, twice a week. Же болбосо 80 kilometers an hour, саатына 80 километр деп айта турган болсок, an hour дегенибиз жетиштүү. Кээде мынтип ойлоп алышыбыз мүмкүн. Once in a week депчи. Бул жерде once a week дегенибиз эле жетиштүү болот. E жана N'ди биз мектептерден эле үйрөнгөнүбүздө кайсыл учурда A колдонулат, кайсыл учурда N колдонулат билип келебиз. A көбүнчөсү эмне? Үнсүз тамгалар менен башталган сөздөрдүн астынан A деген артиклды колдонобуз. A cake, a teacher, a hat, a cat деп. Бирок ошондой эле көңүл бөлүп кетчү нерсе U тамгасы менен башталган, же болбосо EU тамгалары менен башталган сөздөр дагы A uniform деп айтылат, же болбосо a European city. Бул жерде анткени U үнсүз Y сыяктуу U деп айтылат. Ошондой эле European дегенибизде дагы тыбыштык негизде European деп U менен үнсүз тамга менен, үнсүз тыбыш менен айтылгандыгы үчүн бул жерде A деп колдонобуз. A European country. N'ди качан колдонобуз? Эгер сөздөрүбүз зататооч үндүү сөз менен башталган болсо, N деп артиклыбызды колдонобуз. An apple, an interesting book деп. Ошондой эле көңүл бурчу экинчи нерсе hour дегенде H бар, тамга сөздүн башында H тамгасы турат, бирок бул окулбайт. Бул үнсүз тамгабыз окулбагандыгы үчүн үндүү тамга менен башталгандай эле an hour же болбосо an honest man деп N'ди колдонобуз бул жерде. N, A, N артиклдарын биз көптүк түрдөгү зататооштор менен колдоно албайбыз. I like books, I like N books дей албайбыз, a books дей албайбыз. Анткени дегенде N жекелик түрдөгү заттарды айтканда гана колдонулат. I like books деп эле айтабыз. Же болбосо children are welcome in this restaurant. Do you like adventure films деп. Мисалы үчүн an adventure дей албайбыз, анткени films деп көптүк түрдө болуп турат. Ошондой эле биз A, N'ди эсептелбеген зататооштор менен колдоно албайбыз. Do you take sugar? A sugar деп айта албайбыз, анткени шекерди эсептей албайбыз. Furniture is expensive these days. Furniture эсептелбеген зататооч болгон үчүн эч кандай артиклсиз эле өзү колдонулат. Teenagers often listen to music. Эмне өспүрүмдөр көбүнчөсү музыка угушат. Музыка
Бул жерде эсептелбеген, жалпысынан айтканда жөнөкөй эч кандай артикл колдонбастан эле айтылат. Эми биз a жана n артиклдарын туура колдонууну өзүбүздү текшерип көрөлү. Old book, o үндүү тамга менен башталып аткан үчүн an old book деп айтабыз. Window, a window, үнсүз тамга менен. Horse, үнсүз тамга, a horse. Airport, үндүү тамга, an airport. New airport, үнсүз тамга, a new airport. Organization, an organization. Hour, an hour. Economic problem, an economic problem. Restaurant, үнсүз болгон үчүн a restaurant. Ice cream, үндүү тамга менен болгон үчүн an ice cream деп айтабыз. Эми n жана the артиклдарынын өзгөчөлүктөрүн айтып өтөлү. Экөөнүн бири-биринен айырмасы. Мисалы үчүн сүрөттө 3 терезе көрүп турасыз, Can you open a window? Бир терезени ачып коесузбу? Кайсынысы экени белгисиз, Белгисиз жана белгилүү артикл деп дагы айтабыз кыргызчада. Бирөөсүн, кайсынысын терезе, биринчи терезе, экинчи терезе, үчүнчү терезе бул жерде мааниге эмес, бирөөсүн ачып коесузбу деп атабыз. Ал эми бир эле терезе болгон үчүн терезени белгилүү, терезени бир эле терезе бар, белгилүү болгон үчүн the window деп айтабыз. Can you open the window? Кайсы терезени ачары белгилүү болгон үчүн the артиклин колдондук. Экинчиден бул экөөнүн ортосундагы айырмачылык. I have a car. Мисалы үчүн there are many cars and I have one. Бир машинам бар, I'm going to wash the car tomorrow. Кайсы машинаны? The car. Бул жерде белгилүү, менин машинамды. Can I ask a question? Бир суроо сурасам болобу? There are many questions. Can I ask one? Көп суроолор бар, бирок бирөөсүн сурасам болобу дейбиз. Ал эми the болгондо Can you repeat the question please? Мисалы үчүн кайсы суроону азыр эле сураган сурооңузду кайталап коесузбу деп белгилүү суроо жөнүндө сөз кылып жатканыбызда the question деп колдонобуз. Is there a hotel near here? Бул жерге жакын бир отель барбы? Кандай отель бар экендигин билбейбиз, белгисиз. Кандайдыр бир отель барбы деп сурап жатабыз. Ал эми the hotel was very nice. Белгилүү. Бул биз барган отель. The hotel, our hotel. Биздин отелибиз аябай жакшынакай эле. Дегенде белгилүү артиклды колдондук. Бул белгилүү артиклды кайсыл учурларда колдонобуз? Эгер бир нерсенин бир нерсе белгилүү болгон учурда. Мисалы, the door, the floor, the light. Булар эмне? Of a room. Бөлмөнүн эшиги, бөлмөнүн полу, бөлмөнүн эмнеси? Свети экендиги белгилүү болгон, ошол бөлмөгө тиешелүү болгондуктан, белгилүү болгондуктан дайыма буларга the артиклы колдонулат. The roof, the kitchen, the airport, the police station. Булар the police station of a city, бир шаардын эмне? Милиция участкасы деп айтабыз. Же болбосо the airport, шаардагы аэропорт, бир эле аэропорт белгилүү болгон үчүн the airport деп колдонобуз. Where is Tom? In the kitchen of his apartment. Turn off the light and close the door. Дегенде дагы of this room экендиги белгилүү болгон, бул бөлмөнүн эшигин жана эмнесин светин өчүрүп коюңуз дегенде белгилүү болгондуктан белгилүү артиклды колдондук. Же болбосо эгер кандайдыр бир нерседен бирөө эле болгондугу белгилүү болгондуктан the sun is very hot today. The sun. There is only one sun, бир эле күн бол. Күн бүгүн аябай ысык дегенибиз. The sun. Can I see the manager? Мен менеджерди көрсөм болобу, менеджерге жолуксам болобу. Бир эле менеджер болгондуктан the manager деп белгилүү артиклды колдондук. Jamie is in the garden. In the garden. Кайсыл эмне бакчада? In the garden. In the garden бир гана бакчабыз бар, ошол бакчада экендигин көрсөтүш үчүн the garden деп белгилүү артиклды колдондук. Биз белгилүү артикл the-ни кайсыл учурларда колдоно албайбыз? Uncountable nouns, эсептелбеген заттар менен, же болбосо
bir нерсе жөнүндө жалпысынан сөз кылып жаткан учурубузда the article'ын колдоно албайбыз. Мисалы үчүн, I like children. Жалпысынан эле жалпысынан эле балдарды жакшы көрөм деп айтып атканыбызда эч кандай the деп колдонбойбуз. I like children деп эч кандай article жок эле колдонобуз. Milk is good for you. Milk жалпысынан эле milk. Бул uncountable, башкача айтканда эсептелбеген дагы зат болгондуктан, ошондой эле жалпысынан эле сүт жөнүндө сөз кылып жаткан үчүн milk is good for you деп айтабыз. Ал эми төмөндөгү сүйлөмдөрдү салыштырсаңыз, I like the children. Бул жерде the children playing in the garden, the children in that kindergarten деп дагы өзгөртсө болот. Же болбосо the children in that family. Ал үй бүлөдөгү балдарды жакшы көрдүм. Же болбосо бакчада ойноп жаткан балдарды жакшы көрөм деп айтсак, the болот. Жалпысынан эмес, бул балдардын бир бөлүк кайсыл бала жөнүндө сөз кылып жатканыбыз белгилүү болгон учурда the article'ын колдонобуз. The milk tastes horrible дегенибизде кайсыл сүт. Жалпысынан эле сүт жөнүндө сөз кылбай жатабыз. Бул жерде the milk деп бир бутылканын ичиндеги сүттөн сөз кылып жатканыбызда дагы биз the деп белгилүү артикль колдоно алабыз. Ошондой эле биз жалпы идеялар жөнүндө, жалпы нерселер жөнүндө сөз кылып жатканыбызда the-ни колдоно албайбыз дедик. Мисалы, I like music, especially classical music дедик. Мен музыканы жакшы көрөм, жалпы эле музыканы жакшы көрөм. Өзгөчө классикалык музыканы жакшы көрөм дегенде артиклды жок эле колдонобуз. Ошондой эле спорттун түрү жөнүндө, оюндар жөнүндө сөз кылганыбызда дагы белгилүү артиклды колдонбойбуз. Эч кандай артикл колдонбойбуз. My favorite sports are tennis and skiing деп колдонобуз. Ошондой эле окуудагы предметтер жөнүндө сөз кылганыбызда дагы эч кандай артикл колдонбостон эле Tom's brother is studying physics and chemistry деп колдонобуз. Сүйлөмүбүздү түзөбүз. The article же болбосо an article колдонулат бул жерлерде. Карап өтөлү. We use the when it is clear which person or thing we are talking about. The-ни белгилүү кимге сүйлөп жатканыбыз же ким жөнүндө сүйлөп жатканыбыз белгилүү болгон учурда the article-ын колдонобуз. Жана an article-ын колдонбойбуз. Let's go to a restaurant this evening. Бул жерде бүгүн ресторанга баралы, бүгүн кеч ресторанга баралычы деп айтабыз. Бирок кайсыл ресторан экени белгисиз, жөн эле бир ресторанга барайлы деп айтып атабыз. Ал эми the дегенибизде белгилүү. Let's go to the restaurant in Dean Street. Кайсыл ресторан жөнүндө сөз кылганыбыз белгилүү. Dean Street'теги ресторанга баралы деп атабыз бул жерде. I need to get a bus to the station. Биз вокзалга барышыбыз үчүн, мен вокзалга барыш үчүн автобуска түшүшүм керек. Кайсы автобус экенин билбейбиз. Жөн эле автобуска түшүп, анан барам. Жөө басып бара албайм деген мааниде. Ал эми the number 2 bus goes to station. Экинчи автобус вокзалга барат. Бул жердеги автобус белгилүү, кайсыл автобус экени. Ошондой эле the жана энин кайсыл учурда колдонгону төмөнкү мисалда дагы жакшылап билинет. Мисалы, бир нерсе жөнүндө биринчи жолу сөз кылып жатканыбызда биз дайыма же болбосо n артиклын колдонобуз. Ал эми ошол эле нерсе жөнүндө экинчи жолу сөз кылганыбызда, экинчи жолу аны кайталаганыбызда сөзсүз түрдө the артиклы колдонулат. Анткени биз кайсыл нерсе жөнүндө сөз кылганыбызды мурунку сүйлөмдөн билебиз. Мисалы үчүн, I bought a new coat and a dress yesterday. Кече жаңы пальто жана көйнөк сатып алдым дедик. Анан экинчи сүйлөмдө coat'ты колдонгонубузда the coat is really warm. Пальто аябай жылуу экен деп. Экинчи жолу сөз кылып жатканыбызда сөзсүз түрдө the деп белгилүү артиклды колдонушубуз шарт. There is a really nice new cafe in the village. Айылда аябай кандай сонун жаңы кафе бар экен дедик. Бул кафе жөнүндө биринчи жолу сөз кылгандыгыбыз үчүн белгисиз артиклды колдондук. Эми экинчи жолу сөз кылганыбызда Oh, do you mean the cafe with tables outside? Yes, it's great. Сиз
Столдору сыртта турган кафени айтып жатасызбы? Ооба, аябай жакшынакай экен деп the белгилүү артиклды колдондук. Эми the эки түрдүү айтылат. Алардын айтылышы the. Мисалы үчүн the book, the sports teacher, the car, the map деп the деп нейтральный деп the деп айтылды. Ал эми үндүү тамгалар менен башталганда the apple, the English teacher, the internet деп болуп айтылат. Буну дагы өзгөчө көңүл буруп үйрөнүп алсаңыздар, дагы жакшы болот. The book эмне экен? The sports teacher, the car. Үнсүз менен башталганда болуп окулат экен. Ал эми үндүү менен башталганда заттарыбыз the болуп айтылат. The apple деп. Биз көбүнчөсү the артиклин төмөндөгү учурларда колдонобуз. Мисалы үчүн times of the day, мисалы үчүн in the morning, in the afternoon, күндүн учурлары жөнүндө сөз кылганыбызда, musical instruments, I play the piano. Does she play the guitar? Ошондой эле names of newspapers, the Times, the Sun, the New York Times, газеталардын аттарын айтканыбызда зени колдонобуз. The radio, the internet, ушуларда зени колдонобуз. Shops, магазиндердин, шаардын ичиндеги жерлердин атын айтканда the bank, the cinema, the post office, the chemists, the station, the airport, the supermarket. Булар сөзсүз түрдө the. Себеби дегенде the airport of a city деген көмүскөдө of a city, of a town деген болгон үчүн белгилүү болуп атат. Бир шаардагы банктан сөз кылып жатканыбыз белгилүү болгондуктан дайыма the колдонулат. Музейлердин аттарын, отелдердин аттарын айтканыбызда the British Museum, the Odeon Cinema, the Pinara Hotel дегенибизде жерлер, мисалы үчүн on the right, on the left, in the middle деп айтканыбызда, in the east, in the south, countries with plural names, мисалы үчүн көптүк түрдөгү аттар, эгер бир өлкөнүн аты көптүк түрдө болсо, United States болсо, the United States, the People's Republic of China, the United Kingdom, the Netherlands деп колдонобуз. Names of oceans, seas, rivers, mountains. Тоолордун, океандардын атын айтканыбызда the article колдонулат. Мисалы үчүн the Thames, the Pacific Ocean, the Mediterranean Sea, the Himalayas деп колдонобуз. Эч кандай артикль колдонулбаган сөздөрүбүз дагы бар. Булар times, days, months. Мисалы үчүн at midday, on Monday, in January деп айтабыз. Мурунку сабакта айтып өткөндөй have breakfast дедик эле. Breakfast, dinner, lunch дегендер дагы эч кандай артикль колдонулбайт. What time is breakfast мисалы үчүн. Sports, спорттун түрлөрү, tennis, football, basketball. Жана эмне транспорттун түрлөрү by train, by bus, by email, by phone деп. Тилдер жөнүндө сөз кылганыбызда же болбосо окуудагы предметтер жөнүндө art, history, English, Spanish булар эч кандай артикл колдонулбайт буларда. Көпчүлүк газеталардагы, мисалы үчүн кээ бир газеталар The Times, эмне дедик? The Times, The Sun дегендерде белгилүү артикл колдонулат, ал эми кээ бирлеринде колдонулбайт. Hello Magazine, Newsweek деген буларды кийинчерээк сөзсүз түрдө жаттоо менен гана туурасын үйрөнбөсөк, ар бир газетанын атын жаттап калыш албетте кыйын. Буларды кийинчерээк көп практика кылганыңыздарда үйрөнүп аласыздар. Ошондой эле кээ бир көчөнүн аттары, парктын аттары эч кандай артикл колдонбастан айтылат. Park Lane, Oxford Street, Times Square, Central Park. Эгер аэропорттун аты мисалы үчүн the airport десек, жөн эле белгилүү артикл колдонобуз. Ал эми бир аты болгон аэропортду айтсак, Manchester Airport десек, ал жерде белгилүү артикл колдонулбайт. Victoria Bus Station, же болбосо cities, towns, Paris, Sydney, Mount Everest, California. Буларда дагы эч кандай артикл колдонулбайт. Эми төмөндөгү сүйлөмдөрдө артиклдин колдонуштары туура колдонулганбы же туура эмеспи текшерелик. Эгер туура болсо
жанына жөн эле окей деп жазып коюңуз. Эгер туура эмес болсо, кайсыл жерде кайсыл артикл колдонулуш керек жазып коюңуз. What is on television tonight? On television не дедик? On radio, radio булар да эме колдонулбайт дедик, артикл колдонулбайт. Would you like to go to the moon? Бир эле ай болгончу the moon дейбиз. I'm going out after dinner. Dinner тамактын аттарында эч кандай артикл колдонулбайт дедик. We are taking a trip at the end of May. The end of May болуш керек. Internet is a good place to get information. Эмне дедик? The radio дагы эмне деген элек? The internet белгилүү артикл колдонулуш керек. Андан кийинкиси what are you doing next week? Бул жерде next week деген үчүн next болгон үчүн next weekend окей, туура. Мына ошентип бүгүн белгилүү жана белгилүү артиклдердин колдонулушун өттүк. Эмки сабакта көрүшкөнчө.